Ауық жаштар ұйымы Москва шаһарында түзілген. Ауық айылының тұрғындары, тақтап айтқанда, айылдық мекендештеріміздің басын біріктіруге бағытталған. 2017 жылы Болат ағамыздың демірігесімен түзілген. Басында ұйымның құрамында саналуған адам болса, үлкенге қатары ұлан бұйы баруды. Россияда іштеп, ішіне тереңінен, ағын кегімен өз бүйбүлесін бағуын көздеп жүрген аялдаштарымыздың басын біріктіріп, берімдігін шындап ынтымаққа шақырып, жардамға мұқтаж болғандарға ар тараптан қолдау көрсету мақсаты көзделген. Учурда ынтымак жана биримдиктин натыйжасында бир топ иштер аткарылууда. Мисалга алсак, Ауык жаштар уюму ай сайын жаш курагына карабай иштеп жүргөн айылдаштардан фонд ачып, акча чогулта баштаган. Ошол акчадан Ауык айылынын Абдрахманов мектебинде окуган окуучуларды орус тилинин сабаттуулугун жогорулатуу максатында акча чогултуп, жаштарды окутушкан. Учурда айылда жаңы мечит, медресе тигүүчү секторулуп жаткан мезгил. Бул да айыл үчүн чоң жетишкендиктердин бири. Кеңеш айыл өкмөтүнүн башчысы Рахман Өмүрзаковдун аракети менен жана айыл тургундары ошондой эле айыл бийлеринин жапа тармак аракети менен иш алдыга жылып жатат. Ауык жаштар уюму мүчөлөрү айылынын алыс жүрүүсү дагы тарап турбастан акча чогултуп колдоо көрсөтүштү. Жана ошондой эле айылда жардамга муктаж үй бүлөлөргө да колдоо көрсөтүп келишүүдө. Ауык жаштар уюму акча чогултуунун максаты жаштар үчүн тренажердук зал курууну көздөшкөн. Учурда бул багытта алгачкы аракеттер башталды. Фонду жалпысы биригип Кыргызстанда банкта 147950 рубль акча сакталып турат. Мечиттин курулушуна деп салынган акчанын 32900 сомду тренажердук залды баштоо максатында Садыр агабызга өткөрүп бердик. Залды ремонттоо иштерин айылда Нурман жана Садыр агаларыбыз уюштуруп жатышат. Ал эми өткөн жылы Аукта жүргөн жаштар чогулткан акчага мечитке кудук курулуп, учурда мечитте иштеп жаткан курулуучулар айыл тургундары ал кудуктан суу ичип ыраазы болуп жаткан кезде Аук жаштар уюму айылына өз салымын кош. Аук айылы жөнүндө маалыматтарды Мирас каналына жазылып, абардар болуп туруңуз.